Охо. Желилери да мощный. Соскалары жоон, узун узун экен, э. Ох. Эхе, чачыратат го бул. Туугандар, мынакей. Напору күчтүү да. Напор күчтүү экен, э. Чыгышы күчтүү мынакей. Караңыздар, э. Камерага чейин чачырап атат, достор. Болду, болду, болду. Көп сабак. Туугандар, мынакей алдыда ушундай швиц Ала Тоо породасындагы сүттүү уйларды издеген бир туугандар биз менен болуп туруңуздар. Алдыда көргөзүп беребиз. 10 баш бар. Мынакей, машалла деп коюңуздар, туугандар, мынакей желин баштарын азыр бүт маалыматты алабыз. Бул жагында дагы бар, боозу дагы бар, момундай. Сиз издеген уйлар мына бүгүн чыгат, туугандар. Андыктан каналдан алыстабай аягына чейин көрүп. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 3 сентябрь 2025 жыл. Биз Чүй облусу, Москва району, Беловодскийдебиз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Иштериң жакшыбы? Жакшы, Кудайга. Уйларын чыгарыпсың го бүгүн, э? Жакшы уйлар чыгат. Буюрса. Буюрса. Канча? Канча баш? Саны 10 баш бар. 10 баш бар. Кана, анда эмесе кеттик. Мудан баштайлы биринчиден, э? Бул ушудан баштасак. Булар баары эле жаш, э, булардын баардыгы эле. Экинчи тууттан үчөө бар. Үчүнчү тууттан үчөө бар. Мынакей, туугандар. Анда будан баштасак, бул кандай порода? Порода Ала Тоо бул. Ала Тоо музоосу менен. Досу менен. Мынакей, анда эмесе көргөзүп баштайлы. Бойлуу экен, э? Мынакей. Бою. Бою 1.40. Кепшеп турат. Ден соолугу жакшы, э? Алты тиш. Алты тиш. Музоосу кайсы? Бул, э? Музоосу кара. Ургач Музоо. экен. Мына ургач музоосу. Музоосу ургач экен. Туугандар, канча айлык бул музоосу? 3 ай. 3 айлык музоосу. Мынакей, караңыздар, достор. Бооз кайра уй 2 айга. Кайрабы? Качкан. Мына буюрса үчөө болот экен да, алган адамга. Бооз экен. Швицке бооз качтыбы, э? Швицти качырдың, э? Осеменение болуптур мынакей. Азыркы учурда канча литр сүт берет? Азыр 18-20 литр сүтү бар. Кана, саап көрсөтчү бир көрөрмандарга. Ох, мынакей. Кол тийгенде эле выз выз чыгат го. Туугандар. 18 литр дедиңби? 18-20 литр сүтү бар мына. Суткасына, э? Суткасына. Мынакей, Эртең менен достор. кечинде. Эртең менен кечинде, туугандар. Жем чөптү берсеңер, андан дагы кошо керек, э? Каналдарын тартып алып. Мынакей, сүт каналдарын көрүңүздөр. Могу аралыкты караңыздар, аралык Стандарт желини. Стандарт экен, э? Жакшы экен мына. Эми алган адамга буйруп насип кылсын демекчибиз. Ургачы музоосу менен баасын айтайын, баасын. Баасы 220 миң. 220 миң. Бою 1.40 сүтү, э? 1.40 бою. 1.40 экен мына. Достор, мына музоосу. 220 миң. Алты тиш. Тишин ачып койчу анда. Мына тишинен дагы билсеңиздер болот жашын. Алты тиш экен, э? Алты тиш. Мына, туугандар, көрдүңүздөр, тишин дагы ачып көргөздүк. Бул музоосу, ургачы музоосу. Баасын айттык. Андан кийин бул. Бул кандай порода? Бойлуу экен. Бул дагы, э? Ала Тоо швиц. Ала Тоо швиц. Ала Тоо швиц, мына желиндерин көрүңүздөр. Соскаларын көрүңүздөр. Бул музоосу. Эркекпи? Музоосу эркек. Эркек музоосу менен экен, э? Таза швиц. Мына таза швиц музоосу менен. Канчанчы музоосу ошондо бул? Экинчи туут бул да. Экинчи. Мынакей, караңыздар. Аны саап көрсөт. Туугандар, мына сүт каналдарын көрүңүздөр, чыгыштарын көрүңүздөр. Канча литр берет? О, выз выз чыгат турбайбы? Мынакей. Коюу экен, э, сүтү. Я. Каймактуу сүтү. Каймактуу көрүнүп турат да мына. Болду, көп саба. Экинчи туут. Мынакей, төрт үрпүнөн сүт выз выз чыгат экен. Бойлуу экен, э? 1.40 бунун да бою. Бул дагы 1.40. Мына, достор, эркек музоосу менен баасын айт, баасын. Баасы 220 миң мунуку да. Бул дагы 220 миң, э? Музоосу менен. Доставкалар кандай болот? Доставкалар, мисалы, жети областтан көргөн бир туугандар. Доставкасын кылып беребиз. Кылып бересиң, э? Сүйлөшөсүң, э, буюрса. Мына, туугандар, андан кийин буга өтөбүз. Мынакей, андан кийин бул. Үчүнчү туут. Бул дагы үчүнчү туут уй. Сүт каналдарын көрүңүздөр, туугандар, мына. Мына, достор, желиндерин караңыздар. Соскаларынан сүт чыккандарын көрөбүз азыр. Кара, саап көрсөтчү. Туугандар, Пакта желини мунуку да. Жумшакпы? Жумшак экен, э? Төртөөнөн тең чыгат экен, э? Узулбайт. Мына, болду. Канча литр берет эми бул? Мунун азыр 18 литр сүтү бар. 18 литр сүтү бар, музоосу менен. Музоосу менен. Музоосу ургачы. Музоосу ургачы. Мына, швиц экен. Бооз кайра бул. Кайра уйбу? Кайра бооз экен 3 айга. Достор, мына музоосу менен. Швиц баласы. Швиц экен, э? Мына ургач музоосу. Номерлерин коебуз, чалып, байланышып алсаңыздар болот, достор, мына. Баасы канча мунун? Баасы 235 миң. Бул, э? Жакыны 235 000 сом. Мынакей, туугандар, бирок уй чоң экен, э. Мына, достор, буларды айттык, көрсөттүк. Андан кийин буга өтөлү, э. Ох, мынакей уй. Швиц бул. Ушундай уйлардан көбүрөөк тарт деген бир туугандарга мынакей. Швицпи бул, э? Швиц породасындагы уй. Музоосу булбу? Музоо сементал. Сементал экен, ургаачы. Канчанчы музоосу? Экинчи туут. Экинчи туут экен, жаш уй экен, достор. Мынакей, саап көрсөтчү. Соскалары мощный экен, э, туугандар, көрүңүздөр, мына. О. Желиндерди базалар. Напор күчтүү экен, э, достор. Канча берет эми бул? Коюу экен, мына, сүтү. 24, 25. Суткасына, э? Мына, сүт каналдарын көрүңүздөр, э. 25 литрге чейин берет. Молочный уй, а. Сүт багытын аркасынан көрсөтөйлү, туугандар, мына. Артынан көрүңүздөр, достор. Уйдун мүйүзүн карап көрүңүздөр, мына. Тишин дагы көрсө. Тишин дагы ачып койчу. Мынакей, э? Болду. Тишинен дагы билсеңиздер болот жашын. Туугандар. Баасы канча? Уш. Баасы, бунун ценасы 265 000. 265 миң сом. Жолуна түшүп берем. Түшүрүп бересиң жолун, э? Мына уй. Желиндерин көрдүңүздөрбү, туугандар? Мына, тишин да ачып көргөздүк. Ойлуу экен бул дагы, э? 40ка жакын. 1.40ка жакын экен, мына. Музоосу сементал породасындагы музоо болду. Аха. Бирок уйлар биринен өткөн бири жакшы экен негизичи. Кимде ким алган болсо, мына ушундай уйлар буйрусун. Андан кийин бул Бул бар, а. Ургачы музоосу менен. Ургач музоосу менен, экинчи туут. Бул экинчи туутпу? Экинчи туут. Мына, сүт каналдары. Мынакей, сүт чыгыштары. Мынакей. Мына, төртөөнөн тең чыгат экен, э? Иштейт экен. Аха. Канча литрге чейин берет эми бул? Бунун 13-14 литр сүтү бар азыр. 13-14 литр сүтү бар. Мынакей. Мына, музоо. Музоосу да сементал. Ургач экен, Музоосу э? менен. Сементал экен. Мына. Караңыздар. 13-14 литр сүтү бар. Баасычы? Баасы болор жери 185 000. Мынакей. Болор жери 185 миң сом. Уйга жараша баа, туугандар. Бою 1.35. Бунуку. 1.35. Бою 1.35, 1.37 чыгат дейт. Аха. Андан кийин бул Андан кийин бул бар, үчүнчү туут бул. Үчүнчү туутпу? Музоосу эркек, ургач экен, э? Үчүнчү туут экен, мына. Ушул уй. Мына музоосу, музоосун дагы көрүңүздөр, туугандар. Өзүбүздүн ушундай порода уйлар булар. Мындайлар табыш кыйын негизи, э, базарларда деле. Мына желин саап көрсөтчү. О! Төртөөнөн тең чыгат экен, достор, мынакей. Караңыздар. Мынакей. Бул канча литр берет эми? Бунун 18-19 литр сүтү бар азыр. 18-19 литр сүтү бар, э? Суткасына. Суткасына. Кээ бирлер ойлоп калат экен, бир сааганда 19-18 литр деп. Суткасына, туугандар, э? Муну алам десе, келип саап көрүп алсын, туугандар. Мынакей. Уктуңуздар, э, достор, туугандар. Мына ала турган Сүттөрүн болгондой эле айтып сатабыз биз. Мынакей. Ушундай уйларды алам деген бир туугандар номерлерине чалыңыздар. Доставкаларын ойлонбоңуздар, сүйлөшсөңүздөр болот. Доставка кылып берем деп атат. Анда мунун баасычы? Мунун баасы 210 000. 210 миң сом. Музоосу чоңоюп калыптыр, э? Музоосу ургачы музоосу. Ургачы музоосу менен, мынакей. 210 миң сом. Туугандар, мына ушундай уй. Андан кийинкисине өтөбүз эми. Достор, Жаңы тууган уй бар. булбу? А, жаңы тууптур. Канча күн болду ушу тууганына? Бир жума мына. Бир жумалык музоо, э? Музоосу кандай? Швиц. Ургач экен, э? Ургач. Швиц музоосу. Канчанчы музоосу ошондо бул уйдун? Үчүнчү туут. Үчүнчү туут, мына. Үчүнчү тапа муну. Үчүнчү музоосу экен, достор. Үйүзүнөн дагы көрүңүздөрчү. Мынакей. Кээ бири колечкасынан билет дейт. Мынакей. Үчүнчү музоосу. Охо. Желиндери да мощный. Соскалары жоон, узун узун экен, э? Ох. Эхе, чачыратат го бул. Туугандар, мынакей. Напору күчтүү да. Напор күчтүү экен, э? Чыгышы күчтүү мунуку. Караңыздар, э. Камерага чейин чачырап атат, достор. Болду, болду, болду. Көп сау. Каналдан тартып коем. Сүт каналдарын көрүңүздөр. Ушул уйларды алган адамга буйруsun, насип кылсын. Канча берип атат? 18-20 берип калды негизи. 25ке чейин берген да бул. 25 литрге чейин берген. Азыр 18 литр берип калды, э? Бою 1.36. Бою 1.36 чыгат экен, достор. Мына. Ала Тоо швиц, мынакей. Ала Тоо швиц, өзүбүздүн жергиликтүү породасындагы уйлар. Аха. Музоосу мынакей, караңыздар. О. Музоосу келечекте ушундай сүттүү уй да эми, э? Мунун баасын айт эми. Бунун баасында жакын 210 миң. Жакыны. Достор, жакыны 210 миң экен. Мына желиндерин көргөзүп берейинчи артынан, шашпай. Мынакей, караңыздар. Төрт үрпүнөн тең сүт чыкты, рабочий экен. Сүттөрү напор күчтүү экен, чынындачы, мынакей. Достор, туугандар, мына алам деген бир туугандар чалыңыздар. Номерлерин коюп коебуз. Туугандар, келишкен уй экен, бирок кандай порода бул эми ошондо? Таза ала тоо. Таза ала тоо. Могуну көрдүңүздөрбү, сөөктүү, сабактуу экен да. Бул экинчи туутпу? Экинчи туут, алты тиш. Алты тиш. Азыр экинчисин туйт да ошондо? Буюрса. Буюрса. Өтүп калды. Бооздугу. Желин салып баштады мынакей. Бул чоң эле. Бооз. Тез эле тууса керек желин салып. Экинчи туут экен, чоң уй экен, достор. Запаскасын тартып коюңуз. Мына запаскасы. Желинди катуу коет, бирок бул уй. Бул уй. Мына канча литр сүт берет экен эми? Бул 25тен ары берген уй. 25тен, биринчи туутундабы? 25 литрден ары берген уй экен, достор. Мына караңыздар, тишин ачабызбы? Ачып кой. А, мынакей, алты тиш экен. Болду. Мына, достор, мүйүзүнөн билиңиздер, тишинен көрүңүздөр. Мына ушундай болгон. Өдө. Боюбу? Бою. 1,40тын үстү экен да, бирок чоң уй экен. Мына алысырактан тартайынчы, мындай батпай калып атат. 1,40тын үстү экен бою. Баасы эми, эң кызыгы баасы да. Баасы 280 000. 280 000. Түшүрүп бересиң бир аз? Түшүрүп беребиз. Түшүрүп бересиң, жол доставкаларын кылып бересиң. Доставкасын буюрса. кылып беребиз, буюрса. Мына, туугандар, көрүңүздөр, ушундай уйларды издеп жүргөн бир туугандар, караңыздар, дүңүнө дагы сүйлөшсө болот. Баягы оптом алам дегендер болуп калса, ичинен Сүйлөшөбүз. сүйлөшөбүз дейт. Мынакей, андан кийин бул кунажынбы? Кунажын. Жаш кунажын экен. Мынакей. 8 литр сүтү бар азыр. Азыркы учурда. 5 ай бооз. Аха, мына 5 ай бооз. Экинчисине? Экинчисине. Экинчисине. Бирди тууган. Бирди тууган. Азыр музоосу жок? Музоосу жок азыр. Аха, мынакей. Сарге 8 литр сүтү бар азыр. 8 литр сүтү бар. Эртең менен кеч 4 литр, 4 литрден берет экен да. Мына, достор, баасычы? Баасы болору 130 000. 130 000 сом. Мынакей. 130 000 сом. Ушундай кунажынды алып, биринчи туут тууптур. Уй кылам дегендер. Уй кылам дегендерге, жетелеп багам деген бир туугандар, көрүңүздөр, мына 8 литр сүтү бар экен азыркы 5 ай. учурда. 5 ай бооз экен дагы. 130 000 сомго койду. Андан кийин дагы? Эртең менен саалган да. Азыр? Азыр. Саалган. Запаскаларын Запаскалар тартып бар коюңуз. экен. Мына көрүңүздөр, туугандар. Саганга дагы. Төртөө тең иштейби? Төртөө тең чыгат дегендер мынакей. Чыгат экен. Бул келечекте эми чоң уй болот, анан сүттү да кошот да эми, буюрса. Кошот. Болду, чыгат экен. Мына төртөөнөн тең чыкты, достор, туугандар. Видеого баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып көрүңүздөр. 130 000 сомго мынакей ушундай болгон. Биринчи тууган, экинчисине бооз. Андан кийин бизден алыстабай туруңуздар, азыр дагы бир уй бар, көргөзөбүз. Мынакей, туугандар, ушундай уйларды издеген бир туугандар негизи көп. Мындай уйлар чыгыш дагы кыйын. Мындай өзүбүздүн порода, ала тоо швиц породасындагы. Номерлерине кайрыла бериңиздер, туугандар. Алам деген бир туугандар чалып, байланышып, сүйлөшүп, мынакей ээси менен көрүңүздөр, туугандар. Ар дайым негизи жакшы уйлар чыгарып келет, достор, караңыздар. Мына видеого лайк басканды унутпаңыздар, башка бир туугандар дагы көрсүн, достор. Мынакей, кеттик. Охо, туугандар, мынакей, андан кийин ушул 10-уй чоң уй экен, бойлуу. Кандай порода? Ала тоо. Ала тоо породасындагы. Аргындашкан уй да. Аргындашкан уй, бооз экен. Бооз, желин салып баштады. Канча ай бооз ошондо? Мына жерин. 8 айдан өттү. 8 айдан өттү. Канчанчысына бооз? Үчүнчү туут. Үчүнчү туут. Буюрса. Буюрса. Мынакей, достор. 25 литрден нары берген уй да бирок. 25 литрден нары берген уй дейт. Баасычы, баасы? Баасы 200 000. 200 000 сом. Түшүрүп беребиз. Түшүрүп берет экен. Мына доставкалары болот. 200 000 сомго койду. Номерлер экранда турат. Алам деген бир туугандар, кайрылыңыздар. Мынакей, ушул 10-уй болду, достор. Туугандар, ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Мынакей, ушул уйларды алган адамдарга буйруп, насип кылсын демекчибиз. Машалла деп коюңуздар, туугандар. Жакшы уйлар экен негизичи. Ээлерине жетсин аман эсен алган бир туугандарга. Ар дайым ушул жигитте жакшы уйлар чыгып турат. Видеого лайк басып, албай эле лайк баскан бир туугандарга дагы ыраазычылыктарды билдиребиз. Ар бир үйдө ушундай момундай чоң чоң уйлардан байланып турсун демекчибиз. Мынакей, уйлардын уйлары ушул жерде экен, чалыңыздар. Соодаңа береке берсин. Чоң рахмат сизге. Ийгилик. Сизге ийгилик. Аха. Алган адамдарга буйруп, насип кылсын. Ушундай уйлар чыкты бүгүн, 3-сентябрга. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар.